Саламатсызбы, кандайсың? Жалал Абадта заманбап 5200 орунга ылайыкташкан спорт сарайынын курулушу башталды. Мезгил кутусун салуу аземине Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев катышты. Жаңы спорт сарай мурдагы базардын ордуна салынып жатат. Ал көп функционалдуу болуп, эл аралык турнирлерди өткөрүүгө, машыгууга баардык шарттар түзүлөт. Имарат үч бөлүктөн туруп, чоң спорттук аянтча, олимпиадалык стандарттагы бассейн болот. Мындан тышкары, сыртында 200 орундуу унаа токтотуучу жай курулат. Мамлекетибизде бүгүнкү күндөгү эң чоң спорт сарайы салынат. Мындай спорт сарай азыркы күндө эч жерде жок. 5200 орундуу. Мына билесиздер, жаштар жакшы билет, Бишкектеги биздин борборубуздагы спорт сарайда барып, ар дайым ошол жерге катышып, ар түрдүү мелдештерге катышып жүрөсүздөр. Ошол спорт сарайды, 2700 орундуу спорт сарай, ошол спорт сарайдан эки эсе чоң, азыркы жаңы үлгүдөгү чоң спорт сарай салынат бул жерге. Мына ошол спорт сарайды Жалал Абад жергесине салуу үчүн азыр капсуласын салганга атайы келдим. Бул маселе боюнча биздин президентибиз, урматтуу Садыр Нуркожоевичтин тапшырмасы менен ушул маселе аткарылып атат. Себеби дегенде, бизге ушул убакытка чейин жакшы социалдык чоң объектилер, спорттук ушундай чоң сарайлар салынбай, көңүл бурулунбай, ошол союз маалында эмне болсо, ошо менен гана өлбө жаным, өлбө болуп кылдырап келип жүргөнбүз.